Kutmandoo kechiңиздер менен түз эфирде кабар маалыматтык кызматы студияда мен Шергазы Турдукулов. Бишкекте орто сай базары карантинге жабылат. Таласта мэриянын кызматкери пара менен кармалды. Күлүйпа Кондучалова жана кыргыз маданияты жумалыгы башталды. Алдыдагы жарым саатта ушул жана башка маалыматтарга кенен токтолобуз. Биз менен болуңуздар. Бишкек шаарында бала бакчада иштеген 6 кызматкерден коронавирус табылды. 13 жаштагы кызды зордуктаган кылмышкерди актаган судья Айбек Эрнесулун кызматтан кетирүү боюнча кол топтолуп жатат. Ал кыздын тагдырындагы эми балта чапты. Келечек эмне болот? Берки зордуктаган кишини камаш керек да. Кыргызстан чегарадагы тоскоолдук алынбаса Евразия экономикалык комиссиясындагы эки министрин чакыртып алышы мүмкүн. Кандуу калабадагы ин окуясына 10 жыл болду. Бул капсалаң татыктуу баасын алдыбы? Тажы вирус илдетинен каза тапкандар көбөйүүдө. Бүгүндө Ош шаардык ооруканасында коронавирус жуктуруп алган 47 жаштагы аял киши көз жумду. Ушуну менен вирус жуктуруп көз жумгандардын саны 24ко жетти. Ал эми Кыргызстанда коронавирус жуктурган 10 бейтаптын абалы оор. Анын ичинен 2 киши реанимацияда жатат. Өлкөдөгү эпидемиологиялык абал тууралуу кенен кийинки сюжетте. Кыргызстанда соңку бир сутка ичинде коронавирустан 38 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылса, ооругандардын катарына дагы 23 адам кошулду. Алардын арасынан 6 Бишкекте, Ош шаарында жана Ысык Көл облусунда 4-төн, Ош жана Жалал Абад облустарында 3-төн адам, Чүй облусунда 2, Нарын облусунда 1 адам аныкталды. Бир сутка ичинде коронавирус чуккан бир бейтап казы болду. Ал 47 жаштагы аял, Ош шаардык ооруканасында дарыланып жаткан. 1973 жылы төрөлгөн аял киши экен, ушу Ош шаарында шаардык ооруканадан ушул COVID-19 инфекциясынан ушу көз жумду. Бул ошол жерде Ош областтык ооруканада гематология бөлүмүндө жатып дарыланып аткан кези болгон. 31 майда ал жардан ошо текшерүүнүн жыйынтыгы менен ушу COVID-19 аныкталып, ошол шаардык клиникалык ооруканага которулуп, атайын жанакы дарылоого алынып келаткан. Жалпысынан 18 марттан 9 июнга чейин Кыргызстанда коронавирус 2055 адамдан табылды. Алардын ичинен Чүй облусунда 958, Ош облусунда 475, Жалал Абад облусунда 169, Нарын облусунда 399, Баткен облусунда 32, Ысык Көл облусунда 22 бейтап. Алардын ичинен 24 бейтап кайтыш болду. 1483 бейтап айыгып чыкты. Бишкек шаарында бала бакчада иштеген 6 кызматкерден коронавирус табылды. Ошондой эле вирус аныкталган жаңы учурдун 3-ө медицина кызматкерлери. Ош шаарында 1, Ош облусунда 1 жана Ысык Көл облусунда 1 медкызматкер илдетке кабылган. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 403 учур катталды. Бүгүнкү күндө биздин ооруканаларда 548 бейтап туруп атат. Оор абалдагысы 10. Жандандыруу бөлүмүндө 2, орточо оор абалда турганы 84, канаттандырар калыбында 459 бейтап бар. Кыргызстанда коронавирусту кайдан жуктуруп алганы белгисиз жарандар көбөйүп жаткандыктан ата мекендик жеке коргоонуу каражаттарын чыгаруу иштерин тездетүү тапшырмасы коюлду. Биринчи вице-премьер Кубатбек Боронов оорунун белгилери жок, илдетти кайдан жуктурганы белгисиз жарандар күн сайын көбөйүп жатканын билдирди. Бир жумада эле 31 адам COVID-19 кайдан жуктуруп алганын билбеген факты катталды. Алардын арасында шаардык базарлардын, банк кызматкерлеринин, ири цехтердин, бала бакчалардын кызматкерлери бар. Бул адамдар Бишкекте коомдук жайларда жуктурган деп болжолдоого болот. Саламаттык сактоо министрлигинин жана республикалык штабтын бет кап тагынуу жана социалдык аралыкты сактоо боюнча сунуштамаларына кош көңүл кароо кейиштүү кесепеттерге алып келүүдө. Үстүбүздөгү жылдын 7 июнунда Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму беткап тагынуу боюнча жаңы сунуштамаларды жарыялаган. Ал эми адистер беткап кийүү менен гана коронавирустан сактанса болбойт экендигин, байланышты азайтууну жана оочолонуу керектигин айтышууда.
Новые рекомендации представляют собой обновленную версию. Бир гана беткап кию менен коронавирустан сактана албайбыз. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму азырдагы коронавирус жуктурган жарандар оочолонуп, мед кызматкерлердин көзөмөлүндө болосун сунуштайт. Алар менен байланышта болгондор карантинге алынышы керек. Ошондой эле бир бөлмөдө бейтаптарды дарылап жаткан мед кызматкерлер дагы беткап кийүүсү керектелет. Коронавирус коркунучуна байланыштуу Кыргызстандын көпчүлүк аймактарында өзгөчө кырдаал режими уланууда. Өлкөдө эпидемиологиялык абал кооптуу. Андыктан жарандар социалдык аралыкты сактоосу зарыл. Ажемал Олжобай кызы Зайырбек Абдукеримов, 7-канал Ош. Бишкектеги Орто Сай базары карантинге жабылат. Бул тууралуу 9 июнда Бишкек шаардык кеңештин социалдык маселелер боюнча туруктуу комиссиясынын отурумунда Борбор калаанын вице-мэри Татьяна Кузнецова билдирди. Анын айтымында мындай чечим коронавируска чалдыккан бир нече адам ошол базарда болгонун айтып бергенине байланыштуу кабыл алынды. Орто Сай базары дезинфекциялоого жана түшүндүрүү иштерин жүргүзүүгө жабылууда. Себеби бизге кайрылган бир нече адам ооруп калган себебин көрсөткөндө бул базарда болгонун айтып беришкен. Санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун маалыматына караганда дезинфекция иштери 2 күн жүргүзүлөт. Базардын администрациясы сунуш кылса, кызматкерлеринен жана жумушчуларынан коронавируска анализ алынат. Бүгүн 9 июнда Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков Иран Ислам Республикасынын президенти Хасан Руханий менен телефон аркылуу сүйлөштү. Тараптар эки тараптуу кызматташуунун актуалдуу багыттары менен келечегин, анын ичинде коронавирус инфекциясы менен күрөшүү боюнча биргелешкен чараларды көрүү маселелерин талкуулашты. Сооронбай Жээнбеков элдет менен күрөшүүдө Кыргызстанга көрсөткөн колдоосу, атап айтканда тиешелүү гуманитардык жардам бергендиги үчүн ыраазычылыгын билдирди. Мамлекет башчылары эки жактуу жана регионалдык кызматташууну, ошондой эле өлкөлөр ортосундагы товар жүгүртүү деңгээлин жогорулатууну активдештирүүнүн маанисин баса белгилешти. Сооронбай Жээнбеков менен Хасан Руханий маселелердин бардык чөйрөсү боюнча Кыргызстан менен Ирандын ортосундагы жемиштүү кызматташуунун улантылышына кызыктар экенин билдиришти. Бүгүн 9 июнда Кыргызстанга Түркиядан 328 жараан кайтарылды. Маалыматка ылайык, алар Turkish Airlines авиакомпаниясынын Стамбул-Бишкек каттамы боюнча чартердик рейс менен учуп келишкен. Каттам дүйнөдөгү COVID-19 коронавирус инфекциясынын пандемиясынын жайылышынан, чек аралар убактылуу жабылышынан жана эл аралык жүргүнчү ташуу авиа билдирүүлөрүнүн токтошунан улам чет өлкөдөгү Кыргызстандын жараандарын кайтаруу боюнча жүргүзүлгөн иштин алкагында Кыргыз Республикасынын президенти жана өкмөтүнүн тапшырмасын аткаруу үчүн эки өлкөнүн тышкы саясий ведомстволорунан жетишилген макулдашууларын ишке ашыруунун алкагында жүзөгө ашырылды. Бардык учуп келген жараандар бекитилген тартипте медициналык процедуралардан өтүү үчүн обсервацияга алынат. Ош жана Жалал Абад шаарларында болуп өткөн каргаш алуу үйүн окуясына 10 жыл толду. Кандуу окуяга себепкер болгон жарандар убактылуу өкмөт өз жазасын алган жок. Адам өлүмү менен коштолгон апатка саясий баа берилбеди. Аларды жоопко тартуу үчүн бийликте тургандарга 10 жылдык мөөнөт аздык кылдыбы? Эмди кече күнөөлүүлөр өз жазасын алышы керек болчу. Бирок бул учурда сепаратисттер гана сырттан соттолгону менен дээрлик эркиндикте. Мыкаачылык менен адам өмүрүнө кол салгандар болсо соттон акталып жатышат. Жакынын жоготуп өксүк болгон бул жагдай кандуу окуяны кайталап жасагандай түр калтырууда. Тарыхта кызыл кан менен жазылган кандуу калабага 10 жыл. Апат Жалал Абад облусунда кандай башталган Гүлшая Талантбек кызынын материалында. Сиз мен биз ам бир мазакылы жашашыбыз керек дейин бир эркин тору. Ошто башталган окуя Жалал Абадкадагы жетти анда шаардын тегерегиндеги айылдардан эки улуттун адамдары чогула баштаган. Он экинчи июнда Жалал Абадда абал туруктуу деп бааланган, бирок 17:50 алгачкы ок атышуу башталган. 21:05 Кадыржан Батыровго таандык делген Кыргыз Өзбек университети өрттөнү баштаган. Алгачкы каза болгон 6 адам жөнүндөгү маалымат тараган. Ал эми 21:40 аскердик бөлүктү басып алышып, анда курал жарактарды жана бир БТРди айдап чыгып кетишкен. 23:35 бул учурда Жалал Абад облусундагы Жалал Абад телеканалынын имаратын өрт чулгаган. 12-чи июнь улуттар аралык кагылышууну жөнгө салуу үчүн Азимбек Бекназаров Жалал Абад шаарына жана Сузак районуна коменданттык саат киргизгенин билдирген. Камалова Айнура, Камалов Максат,
Караев, Нурматалы, Мамарасулов, Абдулашим. Бул ушул окуя күчөп жаткан учурда 2010 жылы 12 июн күнү шаарда калган кызын алып келүү үчүн шаарга айылдан бет алат. Ошол учурда бул жерде топтолгон жарандардын колуна түшөт. Алардын колунан ажал тап, ал сыяктуу бул жерде 16 адам каза болгон. Кампанын тушунда жерде мен Нүкәме өзүм бир тууган иниме мыкачылык менен өлтүргөн да. Мыкачылык менен өлтүргөн. Булар төртөө келип, бешөө келип аткан, эки да кызы болгон булардан. Дагы жаны классташ кыздары болгон, ушуларды дагы ошо өрттөгөн. Алар жабыртаткан азыркы маалда алдарам кыйынчылыкта жашап атат. Убакыт эле өкмөт эмне алдап койду деп да эле кичине бир тийин-сийин бермиш болуп эле тампан бермиш болуп эле алдап койду. 13-чи июнь саат 9:03 Жалал Абадта набыт болгондордун саны 80ге жетти. Алардын 72 Ошто болсо, 8 Жалал Абадта курман болду. Эки облус боюнча тез жардамга кайрылгандардын саны көбөйүп 1066 жеткен. Абал оор бойдон сакталып турган. Өзбек кыргыздарды уюштурган убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү болгон. Эми 10 жыл болду, 10 жылдан бери качкандар, ушуда кылмышкерди кылып кеткендер. Буларды кайта Россиядан кармап келип алып кое берип атпайбы? Кое берип атат. Бечара милициялар зорго кармап келсе, соттон чыгарылып атат. 14-чи июн 11:10 бул учурда Жалал Абадта борбордук аянтка 2000ге чукул адам чогулду. Бул учурда дүкөндөр, дарыканалар жана кафелер өрттөнүп баштаган. Убактылуу өкмөттүн мүчөсүнүн төрайымынын орун басары менен биргеликте милиция кызматкерлери Базар Коргон районундагы жарандар менен жолугушкан. Ал эми Ош шаарында абал туруктуу деп бааланып, анда барымтага алынган жарандарды алмаштыруу башталган. 14-чи июнь 11:24 Жалал Абадта кырдаал оор бойдон сакталып турат. Сузак районунун ички иштер бөлүмүн басып алуу аракеттери токтотулган. Кагылышууда 6 милиция кызматкери каза таап, 17 жараат алган. 12:10 мерт болгондордун саны 117ге жеткенин саламаттыкты сактоо министрлиги кабарлаган. Бегназаров деген бар. Бегназаровдан соң эл чыгып жөнөтүрдү. Эмне Бегназаров Текебаев шөкө неме кылгандыр шуну? Уюштурганда. Текебаев уюштурган. Акман айылында бир козуну союп алып Бектура санып, бай болуп, булар жатып алышып, көпөзөр 5-6 немелер өлөт. Мунун немесин төлөп коебуз деп уюштуруп, командирский частты малында кылып жүрүп отуруп алышы да. Ошо малда эле келип, милицияга келип, эмне баш койсо болот болчу, ядан өлбөйт да болчу. Саат 16 Жалал Абадта эл дешүү аракеттери башталды. Облус коменданты Кубатбек Байболов баштаган топ эки улуттун өкүлдөрү, аксакалдары менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп баштаган. Алдым барып өзбек улутундагы туугандар менен сүйлөшүп, ушуну токтотуп эле деп аксакалдар менен. Бирок ошо карабастан арасында бар экен провокаторлор чыгышып, бизди мындай кылып атат, тигиндей кылып атат. Жана Кадыржан Батыров, мына биздин убакты саатыбыз келди, бизден мынанча процент чыгышыбыз керек деп элдерге от жагып койду эле. Алардын арасында да түшүнбөгөн адамдар бар экен да. 15-чи июнь абал турукташып, Жалал Абад шаарынын көчөлөрүндөгү тартипти өкмөттүк аскерлер көзөмөлдөдү. Шаарда абал тынч талаптоого катыштыгы бар делген 5 адам кармалгандыгы айтылды. 15-сентябрь кандуу окуяны уюштурган деген Азимжан Аскаровго сот өкүмү чыкты. Базар Коргон райондук соту тарабынан 13-чи июнь күнү милиция кызматкерин мыкаачылык менен өлтүргөн, башаламандык уюштурган деген айып тагылып, 8 кишинин ичинен 5-өөнүн үй мүлкү конфискациялоо менен өмүр бою эркинен ажыратылган. Соттор мынадес чындык кылып чечип койду. Эми дагы 14-төртүнөбү дагы эме кылыптыр. Правозащитниктер дегенде муну жок кылыш керек да. Правозащитниктер деген нерсе бул биз өзүбүзчө республика болгондон булар бизге кереги эм жок да. Булар миллион доллар ыргытып коет экен, анан муну актайм деп жүрөт экен да. Ошону чыгарамын, ушуну неме кылам деп. Мына ошо Азиз Абдурасулова, аберкилер. Кандуу окуянын алдын албаган үчүн убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүн жоопко тартуу каралганы менен азыркыга чейин эч бири жазасын алган жок. Бул көрүнүш жакынын жоготкон ар бир жарандын жүрөгүндө турат. Бегназаровду мен Текебаевди кармап бериш керек эле мага. Бизди изнемеге эң уюштурган ушу Байболовду кармап бериш керек эле. Алиги президент катын Отунбаеваны. Отунбаев ошо Асилбек өлгөндө келип алып жыргатарды ыйлап отурдук ошо да. Ошо Асилбек Текебаев Асилбек өзү дистин автомат менен жүрүшөт, уюштуруп жүргөн. Мен өз көзүм менен көргөм. Өзбектерден гол салам деген. Баягы карапайым адамдар өлүп кетти. А байлары, немелери азыр качып жүрөт. Кандуу калабадан 446 адам каза болуп, 2000ге жакыны ар кандай жараат алып ооруканага түшкөн. Ал эми 57 дайынсыз болуп жоголуп, азыркы учурда 10 ашуунунун дайыны билине элек. Мындан улам жакындарын жоготкон жарандар
уақыт дарлайт деген үміт менен жашап келишүүдө. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбекулу, 7-нчи канал, Жалал-Абад. 2010 жылдагы апрель революциясынан 2 ай өтүп өтпөй Ош облусунда кыргыз-өзбек элдердин ортосунда кагылышуу болуп, ал жүздөгөн адамдардын өлүмү менен аяктаган күн канчалаган адамдардын жүрөгүндө кара так бойдон кала берди. Коомчулукта Ош коголагына саясий баа берилбей, эки элдин ынтымагына от жаккан күнөөлүүлөр жазасын толук албай калганы айтылып келет. 10 жылдан кийин убактылуу өкмөттөн айрым мүчөлөрүнүн жана атайын түзүлгөн комиссия мүчөлөрүнүн пикирин тизмектеп көрдүк. Маалым болгондой, июнь окуясына байланыштуу 2010 жылы 5646 кылмыш иши козголгон. Алардын көпчүлүгү талап тонуу, урдоо, каракытоо, бирөөнүн мүлкүнө зыян келтирүү, өрттөө, зордуктоо жана адам өлтүрүү сыяктуу оор кылмыштар. Ортодо миңдеген иштер кыскарып, бир тобу бириктирилип кеткен. Бирок жалпы көрсөткүчтү алганда, бул кылмыш иштердин дээрлик 70%нын бети ачылбай калган. Муну шектүүлөрдүн табылбагандыгы жана айрым иштер башында туура эмес козголгон дейт. Ошол убакта июнь окуясын иликтеген комиссиянын мүчөсү Накен Касиев. Анан бул окуяда 100% толук кандуу жооп берилди деп айтыш бул мүмкүн эмес да, себеби бул өзү тилекке каршы көп кырдуу окуя болгон, көп маселелер көмүскөдө калган, айрыкча ошону уюштургандар, ушуга түрткү болгондор чынында баягы лидерлер бар да, ошол окуяга себепкер болгон, ошону түрткү болуп провокация катарында алдыга жылдырган, анын баягы ачыкка чыкканы бар, бирок көмүскөдө болгондор да болгон чынында. Массалык башаламандыкты козуткан сепаратисттердин айынан кан төгүлүп, эки улуттун ортосуна бүлүк салышкан, жыйынтыгында 100'ден ашуун адамга издөө жарыяланган. Мындан сырткары этникалык кагылышты уюштурду деген шек менен Интерполдун издөөсүнө 37 адам алынган. Алардын арасында Кадыржан Батыров, Иномжан Абдурасулов, Карамат Абдуллаева, Жалалыйддин Салахуддинов сыяктуу өзбек улуттук маданий борборунун өкүлдөрү жана саясатчылар бар. Бирок алардын айрымдары ар кайсы жагдайлардан улам ушул күнгө чейин кармалып алына элек. Сыртка кеткен адамдарды алып келиш бир топ эле оордукка түшөт да. Биринчиден ошол эки мамлекетте келишим болуш керек. Анан экинчиден ошол алган мамлекеттер дагы ички демократиялык принциптери болуп, мыйзамды бийик тутуш керек да. Анан көп учурларда андай болбой жатпайбы. Андай болбой жатпайбы. Анан үчүнчүдөн алардын кайсы жерде жүргөнүн дагы тактап дайындап бериш керек да. Кода аларга чаралар көрүлмөк, бирок алар алдын ала ошону сезгендиктен биздин республиканын чегинен чыгып кетти. А бир кийин Москвадан дагы ошо кээ бирлери менен Россиянын жардамы менен Россияда Москвада жолугушуу болбоду. Ага да мен баргам, учуп мен дагы барып катышкамын. Анда дагы ошол сепаратисттер келген, болгон иштерди ошол жерден Россиянын ортомчулугу менен талкуулар жүргөн. 2011 жылы Абдыганы Эркебаев башчылык кылган улуттук комиссия куралдуу кан төгүүгө Кадыржан Батыров башында турган сепаратисттик күчтөрдү, качкын президент Курманбек Бакиевдин жактоочуларын жана кырдаалды туруксуздаштырууга кызыктар сырткы күчтөр себепкер болду деген кортунду чыгарган. Улуттук комиссия мына сырткары окуянын алдын албаган үчүн убактылуу өкмөттү да күнөөлөгөн. Бийликти мындай бир таяна турган таянчы жок болгон убактарда болду да чынында. Ошондуктан убактылуу өкмөттүн да кетирип койгон кемчиликтер абдан көп болгон. Аны комиссиянын мүчөлөрү ошону жыйынтыктап туруп өкмөткө доклад кылганыбызда айтылган. Бул анык нерсе. Мына 10 жылдын жүзү болсо дагы ошол саясаттын башында турган Роза Отунбаева эжекебиз ушул Ош коогалаңына түздөн түз тиешеси бар деп эсептесек болот да. Анткени деген ошондо ушул убактылуу өкмөттүн башына келип ошол нерсени кармап бүт баарын ийне жибине чейин Роза Исаковна беш колундай билет да. Бирок ошентсе дагы бир дагы адамды жазага тартпагандыгы убактылуу өкмөттүн өзүнүн ошол жака аралашкан деген эме бүтөмүк чыгарсак болот да.
Алдыда шайлоо. Мындай учурда өз кызыкчылыгын ойлогон айрым саясатчылар упай топтоо үчүн улуттар аралык ынтымакка доо кетирген чакырык сөздөрдү сүйлөбөйт деп эч ким кепилдик бере албайт. Жарандык коом өкүлдөрү мындай учурда элдин ынтымагына от жакпоо керек дешет. Дагы ушундай нерселер саясатчылар азыр мына алдыда күзгү шайлоодо ушул нерселерди колдонбойбу? Же болбосо багы биздин Өмүрбек Токтогулович Бабановго окшоп барып алып калпаксыз чыгып алып, махалага чыгып алып, ошол жердеги өзбек халкына мен тиге тизелеп турганча тике туруп өлгөн жакшы деген сөздөргө чейин барабы десек, жаңылышпайбыз. Барышы мүмкүн, толук мүмкүн. Анткени деген азыркы парламентте доош алыш үчүн саясатчылар энесин сатканга даяр деп айткым келет да. Урматтуу элим, урматтуу өзбек халкым, чөгөлөп туруп жашаганча тике туруп өлгөн жакшы. Тике туруп өлгөн жакшы. Ал эми коомчулукта коогалаңга жетиштүү саясий баа берилбей калды деген пикирлер арбын. Мындай окуялар кайталанып кетпес үчүн бардык нерсени алдына алышса дешет. Менинче күнөөлөр жазасын алган жок, анткени ал окуялардан кийин эми бийликтеги эч ким түрмөгө отурган жок. Чыныгы анан 10 жыл болду. 10 жыл эртелөп кетти, бирок менин оюмча кырдаал дагы эле татаал ал жерде. Анан биз деле көрүп турабыз азыр Америкада эмне болуп аткан, ошон үчүн ошого карабастан биз өзүбүздүн биримдибизди, ынтымагыбызды сакташ керекпиз. 90-жылы болду, 2010-жылы болду, эми мындан кийин болот деп болбойт деп айта албайбыз. Ошон үчүн колдон келген аракетти кылып, улуттар аралык ынтымакты сактоого аракет кылышыбыз керек баарыбыз эле. Расмий маалыматтар боюнча 2010-жылдагы июнь окуясында 446 адам каза болуп, 2000ге чукул жаран ар кандай деңгээлде жаракат алышкан. Ошол окуя учурунда 57 адам дайынсыз жоголуп, алардын 19-у табыла элек. Коогалаң учурунда укук коргоо органдарынан жана аскер бөлүктөрүнөн 1058 ок атуучу курал жана 100 000 деген ок дарылар жоголгон. Ажигет Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Бишкектин 1-чи май райондук соту 9-чу июнда улуттук тарых музейин оңдоо жана Чолпон Атадагы ипподромду реконструкциялоого байланышкан кылмыш иштери боюнча айыпталып жаткан экс-премьер-министр Сапар Исаковду 18 жылга эркинен ажыратты. Өкүмдү ишти караган судья Марат Сыдыков окуду. Ага ылайык Сапар Исаков кылмыш кодексинин 319-чу беренеси коррупция менен күнөөлүү деп табылды. Исаков бул иштерден мамлекетке келтирилген 247 миллион 650 мың 281 сомду да төлөп бериши керек. Соттун чечими менен президенттик аппараттын жарандык өнүктүрүү диний жана улуттук саясат бөлүмүнүн мурдагы жетекчиси Мира Карыбаева 320-чи берененин кызмат абалынан кыянат пайдалануу негизинде күнөөлүү деп табылып 260 000 сом айыппул салынды. Талаш шаардык мэриясынын муниципалдык менчикти башкаруу башкармалыгынын жетектөөчү адиси пара алып жаткан жеринен кармалды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык 29 жаштагы адам 4 июнда улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин ыкчам издөө иш чараларынын алкагында колго түшүрүлгөн. Кармалган адам муниципалдык жердин ижара мөөнөтүн узартуу үчүн жеке ишкерден акча каражатын талап кылганы белгилүү болду. Сотко чейинки өндүрүштүк материалдар Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 326 беренеси пара талап боюнча кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Мэриянын кызматкери Талас облустук ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. 13 жаштагы кызды зордуктаган адамдын акталышы боюнча коомчулукта талкуу болуп, көпчүлүктүн нааразычылыгын жаратты. Жабырлануучу тарап шектөөнү камагандын ордуна өлгөндүн үстүнө көмгөн кылып, сот процесстери акыйкатсыз өтүп жаткандыгын билдиришүүдө. Ал арада шектөөнү сот залынан кое берген судья Айбек Эрнис уулун кызматтан кетирүү боюнча кол топтолуп жаткандыгын расмий сайттар жазып чыкты. Бул соттук териштирүүнүн чоо жайын кабарчыбыздын материалынан тааныша аласыздар. Бишкектеги соода борборлорунун биринин ажаатканасында 13 жаштагы кызды зордуктоого шектелген 22 жаштагы адамды сот актап жибергендиги боюнча коомчулукта талкууну жаратты. Чуулгандуу сот процесси боюнча жогорку кеңеште да маселе көтөрүлдү. Бишкек паркта кичинекей кыз туалетке чыгып кетсе, ал жерден зордукталып кетти. Ушундай бул маселеде экспертизалар бар болгонуна карабастан бул баланы актап чыгарып коюшту. Мындай таптакыр болбош керек. Бул бир эле факт эмес экен ушул бала боюнча. Бул бала 22 жашта экен, 13 жашар кызды зордуктап кеткенди билип кое бергени бул
кандай нерсеге жарашат. Бул таптакыр эле болбош керек мындай. Ушундай сотторду чын айтсам, ушунча наразымын да ушул кишиге. 13 жаштагы өспүрүм кыздын апасынын айтымына караганда, Айбек Эрнис уулу сотту адилеттүүлүк менен карагандын ордуна тескерисинче кылмышка шектүүнү актап жиберген. Представляете, Эрнис уулу Айбек мало того, что оправдал этого преступника, 100% оправдал, и еще мага айыппул байлап коюп атпайбы. Представляете, я должна ему как бы еще и заплатить за моральный ущерб. Вы представляете? Жогорку соттун маалыматына таянсак, эми бул чуулгандуу сот процесси жогорку сотто каралмакчы. Буга чейин 1-май райондук сотунда жана Бишкек шаардык сотунда бул сот иши каралган. Кылмыштын курамы жок экенин аныктап, шектүүнү актаган. Бишкек шаардык соту райондук соттун өкүмүн күчүндө калтырган. Учурда Бишкек шаардык прокуратурасынын кассациялык сунушу менен аталган иш жогорку соттун өндүрүшүнө алынып, кароо стадиясында турат. Без изменений. Жарандык коомдун өкүлдөрү Кыргызстандагы соттор коррупцияга белчесинен батып кеткендиктен ушундай төбө чашты тик тургузган чечимдер чыгып жатканын билдиришти. Жерде жалпы соттордун иштерин баалоо боюнча экспертный жыйынтыктоолорду караганда эң коррупционный бул соттор болуп атат Кыргызстанда. Соттун Эрнест мырзанын иштери бул боюнча ушундай коррупциялык жыйынтык менен бүтөт да. Социалдык тармакта жана Change.org аталышындагы маалымат порталында 1-май райондук сотунун судьясы Айбек Эрнис уулун кызматтан кетирүү боюнча 1300 жакын киши кол топтогон. Ал эми Бишкектин тургундары дагы зордуктоо фактысына шектелген адамды сот залынан бошоткон судьяга да нааразычылыктарын билдиришүүдө. Сотту айдаш керек, андай жакшы иштеш керек да. Күнөлүүнү жазалаш керек да. Ал кыздын тагдырын дагы эми балта чапты. Келечек эмне болот? Берки зордуктаган кишини камаш керек да. Туура эмес да. Заңга эмет жатпайт да ошо. Биякты баягы эме да. Бири бирине таанышып берип ошон кутулду да баягыдай айткан эмне ачык эле сөз да. Взятка беришти да эми башка амалы. Эми ал 13 жаштагы кызды зордуктап салуу деген бул өтө эле акыйкатсыздыкка жатпайбы чын нерсе го. Анан тем более аны сот бошото берсе билбейм ага. Лучше камаш керек болчу. Андай ошондой соттордун айынан көптөгөн жарандар туура эмес иш кылган жарандар бошотуп жатпайбы. Ну андай соттор вообще мне кажется не место им. Справедливость же должна быть какая-то. Эске салсак, 13 жаштагы кызды зордуктоо окуясы 2016-жылы жүз берген. Ошондон бери сот иштери уланып келип, акыры кылмышка шектүүделген адамды Айбек Эрнис уулу сот залынан бошотуп жиберген. Айбек Эрнис уулу буга чейин да чуулгандуу сот процесстерин карап келген. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Кыргызстан эмне үчүн коңшу өлкөлөргө сууну арзан экспорттоп, электр энергиясын кымбат баага сатып алат? Мындай маселе жогорку кеңештин тармактык комитетинде айтылды. Коңшу өлкөлөр менен товар алмашууда аксаган жагдайлар көп. Кыргызстан менен Казакстандын ортодогу экспорт-импорт тууралуу маалыматтарында эселеген айырма бар экени ачыкка чыкты. Толугураак кийинки сюжетте. Кыргыз-казак чек арасында жүздөгөн кыргызстандык жүк ташуучу унаалар кезек күтүп Казакстан тарапка өтө албай турат. Көйгөй жарым айдан бери чечилбей вице-премьер абалды оор деп баалаган. Чек ара бекетиндеги унаалардын узундугу 7 чакырымга жеткени айтылган. Бир жумала эле ушундай болуп атат. Мурун деле болуп келген, дагы деле ошол. Үмүт кылып атканбыз да. Мисалы, таможный союзга кошулса, кичине мындай жеңил деп калабы депчи. Просто жүктөп бараткандар бар, жатышат морковка, биасияз дегендер, картошка, мартошка. Алар эмне болот эми? Чиркедет эми? Мына ушундай бажы тоскоолдуктарын алуу максатында Кыргызстан Евразия экономикалык биримдигине мүчө болгон. Андагы ЭЭКте 9 министр отурса, алардан 2 кыргызстандык. Эгерде алар өлкөнүн кызыкчылыгын коргой алышпаса, Кыргызстан 2 министрди тең чакыртып алыш керек. Жогорку кеңештин тармактык комитетинде мына ушул маселелер козголду. Панкратов азыр анан мурунку МИТтин статс-секретари, мен азыр фамилиясын унутуп, Кайкиев. Сайбайч, ошол бизден барган министрлердин бир жасаган ишине биз көрө элекпиз да, бир чечим алганыны, же Кыргызстандын кызыкчылыгын коргогону бир мисал келтирип бере аласыңарбы? Эмне маселе чечти?
Anam bir gün şu çeçip, şöyle çeçip diken kişi nesin yarın? Bizden öküldör emez, bunlar oje yektin minister bol, el aralık uyumdun minister bol sanalattı. Bırak bayağı men oylayım, içki düğünösü menen, patriotizm menen bizden кызыксызлыктарды колдошуп керектип. Кыргыз-казак чекарасындагы чырдуу жана сырдуу иштер муну менен бүтпөйт. Кече 8-июнда Казакстандын финансы министрлиги маалымат тараткан. Анда эки өлкөнүн экспорт менен импорт боюнча маалыматтарында 10 эселик айырма бар экени жазылган. Андагы маалымат боюнча, акыркы 1,5 жыл ичинде жүргүзүлгөн текшерүүлөрдө Кыргызстандан Казакстанга өтүүгө аракет кылган жүк ташуучу унаалардын басымдуусу мыйзамсыз жасалма документтер менен жүргөндүгү аныкталган. Товарлардын 98%нын аталышы өзгөртүлүп жазылган. Кыргыз тарап 2019 жылдын 9 айында Казакстанга экспортту 18 миллиард тенге болду деп маалымдаса, коңшу өлкө 186 миллиард тенге деп көрсөткөн. Комитет төрагасы коңшу өлкөнүн бул маалыматты таратышы эл аралык арайнада Кыргызстандын абройуна шек келтирип жатканын айтты. Эмне үчүн али кече экономика министрлиги буга жооп кайтарбай жатканын сынга алды. Ал эми министрлик маалыматты иликтеп, төгүндөп жатабыз деп билдирди. Деп мындай бир олуттуу маалыматтарды жарыялап атат да. Алар ошону негиз кылып, ошол бүгүнкү күндө мына 7 километрге чейин жетип атат кезектер. Канчалаган ишкерлерибиз, биздин жарандарыбыз жапа чегип атат ал жерде. Бул боюнча сиздер бир расмий же төгүндөп же бир кандай бир реакция бере элексиздер? 3 күн болуп калды ошол маалыматтын чыкканына. Мен жакшы түшүнбөй калдым. Демек Казакстандын каржы министрлиги жарыялаган маалыматты сиздер төгүндөп атасыздарбы расмий түрдө? Албетте, биз аны иликтеп, төгүндөп эметип атабыз. Жанда жарыя кылбайсыздарбы? Расмий түрдө жарыя кылбайсыздар. Биз мен көрбөй жатам эч жерде. Сиздерден реакция болуш керек эле да. Бул эми чоң айып, бизге чоң күнөө коюлуп атат да. Биздин эл аралык аренада биздин мамлекетибиздин имиджи болуп көрбөгөндөй жапа чегип атат. Анан ким бул расмий өкмөт сиздер төгүндөбөсөңөр анан ким төгүндөйт? Эгерде ал жалган болсо. Биз ал суроо боюнча мына 2 күндөн бери жолугушуп атабыз. Көчө да бир отурум болду бизде. Бул бизде далилдечү бүт эмелер бар, маалыматтар бар. Коңшу өлкөлөр менен товар алмашуудагы нааразычылык жараткан дагы бир жагдай электр энергиясына байланыштуу. Эмне үчүн Кыргызстан коңшу өлкөлөргө сууну арзан сатып, бирок электр энергиясын кымбат сатып алат? Бул суроо эл өкүлдөрү тарабынан кабыргасынан коюлду. Эле суроолор болчу. Эмне үчүн Кыргызстан биздин коңшуларга сууну арзан сатып, анан кайра электр энергияны кымбат сатып алат? Ошого так анык жооп бере алган жок да. Ошонун баалардын анан айларына айга жараша эмес да, сезонго жараша. Так кылып билип бере алат, түшүндүрө бере аласызбы? Кыргызстан канча электр энергия керек десе, ошончо сууну коюп берип, электр энергия өндүрөт. Ал аккан суу Өзбекстан, Тажикстан, Казакстан болуп агып өтүп кетет. Ал үчүн эч кандай акы төлөө же мындай бир башка бир выгода көрүү маселеси каралган эмес. Деги эле сууну сатуу маселеси дагы каралган эмес. Мурда 90-жылдары водно энергетический баланс деген болгон. Мисалы үчүн суу чыгарсак, ошол бир куб сууга бир куб газ берчи ТЭЦ-ке иштеткенге кышында. Туурабы? Эми азыр андай жок. Биз газды сатып алып атабыз, нефтин сатып алып атабыз. Бул биздин жайгашкан жерибиз тоолу болгондуктан бизде да байлык ушу сууда. Ушу байлыгыбызды мына экономикалык кризис болуп турганда колдонсок жакшы болот эле. Улуттук энергия холдингтин төрагасы Айтмамат Назаров суу эң арзан ресурс деп баалады. Аны менен катар сууну сатуу практикасы ишке аша электигин кошумчалады. Мындай пикир менен айрым экономикалык эксперттер макул эмес. Тескерисинче алдыңкы 10 жыл ичинде суу Борбор Азиядагы эң баалуу ресурска айланышы мүмкүн экендигин айтышат. Ашыкча төлөбөй койсоң келип кыркып кетип атпайбы? Эмне үчүн биз башка өлкөлөргө мындай бесконтрольный эле баасын карабастан берип атабыз? Казакстан жанагы токтогул кесин соосактагычтарды кошо кайтаруу, ошолорго ремонттоо маселелерине карап келет. Өзбекстан таптакыр көнбөй атпайбы? Мына ушул маселеге келгенде биз дагы өзүбүздүн колдогон рычагды пайдаланып, мына жаңы бийлик келди, ошолор менен тең ата сүйлөшө турган биздин жетекчилер болбой атат. Ошондой эле тармактык комитеттин жыйынында сууну тышка сатуу боюнча атайын механизмдер, долбоорлор иштелип чыкпай жатканы, колдо бар алтындын баркы жок болуп жатат деген негизде сунушталды. Мындай сунуш убагында Турдакун Усубалиев тарабынан да көтөрүлгөнү айтылды.
Роза Ахматжан кызы Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал, Ош. Конечно, вынужден поставить. Бишкек шаарынын Аламөдөн Биргич районундагы номер 38-чи мектепте чыр чыкты. Аталган мектептин мугалими Гулипа Чекирова адилеттик издеп 7-чи каналдын актуалдуу көрсөтүүсүнө кайрылган. Гулипа Чекированын айтымында ал мугалимдердин майынасынан профсоюзга деп көп кармап калганы тууралуу ачык айтып чыккан үчүн куугунтук жеп жатат. Бул тууралуу эфир жарыкка чыккан соң 38-чи мектептин директору айтылган фактыларды төгүнгө чыгарууда. Биздин чыгармачыл топ аталган мектепке барып иштен чоо жай менен таанышып келген. Бишкек шаарынын Аламүдүн Биргич районундагы 38-чи мектепте ментип мугалимдер арасында пикир келишпестик жаралышына аталган билим берүү мекемесинде англис тилинен сабак берген мугалим Гулипа Чекированын жумуштан бошотулушу себеп болгон. Гулипа Чекирова жумуштан четтетилишин мыйзамсыз деп эсептейт. 30 жылдык тажрыйбасы бар мугалим 38-чи мектепке мындан 9 ай мурда келген. Карантинден кийин эмгек өргүүсүнө чыккан мугалимге жаңы окуу жылында жумушка келбей эле кой деп айтышкан. Анын себебин мектеп директору декреттик эс алууга кеткен Огонбаева аттуу мугалимдин ордуна алынганын, эми ал өзү жумушка чыкканы жатканы менен түшүндүргөн. Бул заявлениесин таштап кетти. Таштагандан кийин мен бияка виза коём. Виза койгондон кийин на основании бул визага тиги ким отдел кадр тиги эме жазат, приказ жазат. Приказда жазылган на 1 год деп жазылган болчу мынакей. Гүлпа бегиди. Эменин негизинде же на 1 жылга деп. Жок, Елена Анатольевна жазып келбеди, жазбадыбы сизге мынакей. Бул частная школа эмес да. Биз мен көп эле мектептерде иштеген приказ негизинде сразу кабыл алынат. Гулипа Чекирова адилеттик издеп 7-чи каналдын актуалдуу көрсөтүүсүнө кайрылган. Наразы болгон мугалим чырдын чыныгы себеби мындай эмес деп эсептейт. Анын пикири боюнча мектеп директору ага мугалимдердин майынасынан профсоюзга деп 1.5% алынганын мыйзамсыз деп айтып чыккандан бери өчөшүп калган. Устав боюнча 1% кармап калуу керектигин айтууда. Мындай да устав боюнча действительно 1%. Бирок андан сырткары 94-чү статья маданий агартуучу жана өз ишмердиги үчүн зарыл болгон башка фонддор түзүүгө укуктуу деп жазылып турат. Бул уставтын негизинде, ошонун негизинде колдоп туруп, ошо силер дополнительно 05-ти түзүп алгансыңар бул мектептеши. 2002-жылдын жылдары. Ошол бойдон бул закон күчүндө. Азыр кетти, закон иштейт ошол бойдон. Сиз айтып атасыз, жаамат макул болгон деп атат. Жаамат макул болду 2002 жыл макул болгон экен. Бүгүнкү күн 2020 жыл болуп калды. А аралыгында канча деген жылдар өттү? Канча деген коллектив алмашты? Канча деген кадр алмашты? Бирок ошондон кийин жаңы келген кадрлардын көпчүлүгү билбейт да. А эмне үчүн сиз ошо билбеген жарандардын укугун тебелеп, мурдагы кол койгондор үчүн жооп берип жатасыз? Бул деген общий собрание. Общий собрание деген коллектив ачык түрүндө голосовать этүү түрү менен гана ошону кабыл алышат. Аны протоколду түзүп, протоколго ошол эме боюнча кетет. Документтер боюнча айлыктан 1.5% кармап калуу тууралуу протокол 2006 жылы түзүлүптүр. Бир нече жылда бир жаңыртылып турат экен. Бирок андан бери жумушка орношкон мугалимдер бул тууралуу кабардар болгон эмес. Анын себебин аталган мектептин эмгек кошууну комитетинин төрайымы коронавируска байланыштуу кабыл алынган карантинге шылтоодо. Собрание проводится 2 раза в месяц. Августа брёт в мае. Анан августа өтүлгөн, 19-го года августа өтүлгөн, анан брёт проводится в мае. Но в связи с тем, что эме болкан, коронавирус болкан, поэтому собрание отменили. Гулипа Чекированын айтымында эмгек акыга нааразы болгон ал жалгыз эмес. Атын атоодон кооптонгон бир катар мугалимдер жүзүн көрсөтпөй интервью берүүгө даяр экенин айтууда. Мектеп директору Гулипа Чекированы куугунтуктоо максаты жок экенин айтып, эгер декреттик эс алууга чыккан Огонбаева келбей калса, кайрадан жумушка кабыл алып, ынтымактуу иштеп кетүүгө даяр экенин билдирүүдө. Бирок Гулипа Чекирова чындык тапмайынча күрөшө берерин айтты. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7-чи канал, Бишкек. Гулипа Кондучалова жана кыргыз маданияты жумалыгы башталды. Бишкекте мурдагы тышкы иштер министри, мурдагы маданият министри Гулипа Кондучалованын 100 жылдыгына арналган Гулипа Кондучалова жана кыргыз маданияты аттуу жумалыктын ачылышы болуп өттү. 9 июнда Алык Осмонов атындагы улуттук китепканада өткөн бул иш-чара менен катар атайын даярдалган китеп көргөзмөсүнүн да ачылышы болду. Иш-чарага маданият, маалымат жана туризм министринин орун басары Кайрат Иманалиев, Кондучалованын кызы, Кыргызстандын Индиядагы мурдагы элчиси Ирина Оролбаева, өлкө маданияттын эмгек сиңирген ишмери Мундузбек Тентимишев катышты. 8 июндан тартып Кондучалованын кыргыз адабиятын, театрын, кино, балет жана опера искусствосун
музыкасын, сүрөт өнөрүн жана музей тармагынын өнөктүрүгө кошкон салымы тууралуу баяндаган иш-чаралар өткөрүлүп, ишмердин туулган күнү 15-июнда эскерүү күнү менен жыйынтыкталат. Кыргыз эл баатыры, республиканын маданиятына эмгек сиңирген мамлекеттик жана коомдук ишмер Гүлип Акондучалова 1920-жылы 15-июнда туулган. 2013-жылы 7-сентябрда 93 жашык курагында көз жумган. Ал 1958-жылдан тартып 22 жыл бою Кыргызстандын маданият министрлигин жетектеген. 1953-1963-жылдары тышкы иштер министри болгон. Бүгүнкү күндүн жаңылыктары мына ушулар. Эсиңиздерге салабыз. Бардык маалыматтар 7-чи каналдын Instagram, Facebook жана YouTube каналдарына жайгаштырылат. Расмий баракчаларыбызга катталыңыздар. Түз эфирде Шергазы Турдукулов болдум. Биздин каналдан алыстабаңыздар.